Урматту Садын Нургожоевич, урматту депутаттар, урматту Улукбек Асамединович, урматту өкмөт мүчөлөрү. Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциясынын мыйзамынын 7-чи беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын премьер-министри жана өкмөт мүчөлөрү өз кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын президентинин жана Жогорку Кеңешинин депутаттарынын катышуусунда ант берүүгө тийиш. Андыктан Кыргыз Республикасынын премьер-министринин жана өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземинин баштоого уруксат этиңиздер. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын премьер-министри Марипов Улукбек Асамединовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Марипов Улукбек Асамединович, Кыргыз Республикасынын премьер-министрин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Новиков Артем Эдуардовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Новиков Артем Эдуардович Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ыйык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри, экономика жана финансы министри Кармышаков Улукбек Тойчуевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Кармышаков Улукбек Тойчуевич, Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри, экономика жана финансы министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин алдында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет берилип аткарууга Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Кыргыз берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликти тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жетекчиси министри Асанкулов Жеңиш Асанкуловичти борбордук трибунага чакырам. Мен Асанкулов Жеңишбек Асанкулович, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппарат жетекчиси министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын.
Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын коргоо министри Өмүрәлиев Талайбек Барктапасовичти борбордук трибунага чакырам. Мен Өмүрәлиев Талайбек Барктапасович, Кыргыз Республикасынын коргоо министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдетимди ак ниет жана берилип аткарууга жана кыргыз элимдин элиме кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри Казакбаев Руслан Айтбаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Казакбаев Руслан Айтбаевич Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын юстиция министри Чыныбаева Асель Рыспековнаны борбордук трибунага чакырам. Мен Чыныбаева Асель Рыспековна Кыргыз Республикасынын юстиция министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министри Бейшаналиев Алымкадыр Савердиновичти борбордук трибунага чакырам. Мен Бейшаналиев Алымкадыр Савердинович Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Иманалиев Кайрат Олжобаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Иманалиев Кайрат Олжобаевич Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине ак кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын.
Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Бешаналиев Алмазбек Бешаналиевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Бешаналиев Алмазбек Бешаналиевич Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министри Ажикеев Бообек Эргешевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Ажикеев Бообек Эргешевич Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясынын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттерими ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Ниязбеков Улан Умакановичти борбордук трибунага чакырам. Мен Ниязбеков Улан Умаканович Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин министр кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын транспорт, архитектура жана коммуникациялар министри Абдыралиева Гүлмира Курманбековнаны борбордук трибунага чакырам. Мен Абдыралиева Гүлмира Курманбековна Кыргыз Республикасынын транспорт, архитектура, курулуш жана коммуникациялар министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын энергетика жана өнөр жай министри Турдубаев Куанычбек Апышевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Турдубаев Куанычбек Апышевич Кыргыз Республикасынын энергетика жана өнөр жай министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын айыл, суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министри Жаныбеков Аскарбек Сапарбековичти борбордук трибунага чакырам. Мен
Жаныбеков Аскарбек Сапарбекович, Кыргыз Республикасынын айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеринде ак ниет жана берилип аткарууга Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичти борбордук трибунага чакырам. Мен Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элинин кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ушуну менен Кыргыз Республикасынын премьер-министрин жана өкмөт мүчөлөрүн ант берүүсү аяктады. Сөз Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичке берилет. Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү, өкмөттүн жаңы курамынын жогорку кеңеш тарабынан көпчүлүк добуш менен шайланып, колдоо табышына жалпыбыз күбө болуп отурабыз. Былтыркы жыл оор жыл болду. Мына ушундай жагдайда өткөн жылдын октябрь айындагы окуялардан бери өлкөдөгү жалпы абалды турукташтырууда, мыйзам талаасында иш алып барууда жогорку кеңеш өтө позитивдүү роль ойногондугун баса белгилегим келип турат. Себеби силер мени бир эмес үч жолу колдоп бердиңиздер. Бул үчүн мен сиздерге чын дилимден ыраазычылыгымды билдиремин. Силердин бүгүнкү өкмөттүн курамына колдоо көрсөткөнүңөрдү коомчулук өлкөдөгү жаңылануу жана реформа саясатына колдоо көрсөтүү деп түшүнүшүн каалар элем. Силердин колдооңор коомдогу ынтымакты чыңдоого болгон зор салым мамлекетибиздин келечеги үчүн чогуу аракеттенүүнүн үлгүсү деп билем. Анткени кыргыз өкмөтүнүн бул жолку курамынын шайланган мезгили өлкөбүздөн мындан аркы өнүгүү жолу чындап сынакка түшкөн учур менен коштолууда. Ачык эле моюнга алуу керек, бизди оор сыноолор күтүүдө. Мен буга чейин бир нече ирет кайталап айтканымдай, биздин алдыбызда экономиканы турукташтыруунун, коронавирус пандемиясынын кесепеттерин жоюунун, башкача айтканда антикризистик чукул чараларды көрүүнүн кечиктирилгис милдеттери турат. Ошол эле учурда биз экономиканы стабилдүү өнүктүрүүнүн программасын тез арада иштеп чыгып, өнүгүү өсүштүн оң көрсөткүчтөрүн камсыздоонун пайдубалын эмитен түптөшүбүз зарыл. Биз баштаган реформалардын бир багыты башкарууну оптималдаштыруу, башкача айтканда эбегейсиз деңгээлге өсүп жеткен мамлекеттик бюрократиялык аппаратты кыскартуу, кадр саясатын жаңыча жүргүзүү. Анын натыйжасында чечимдерди маал катпай кабыл алуу, иш кагаздарын чуркатуунун тартибин тездетүү. Биз үчүн азыр ар бир ирмем кымбат. Башкарууну оптималдаштыруу демекчи, энергетика тармагындагы бир эле мисалды келтире кетейин. Эксперттер менен вертикалдык интеграция моделин иштеп чыгып, аны ишке ашырууну көздөп жатабыз. Сунушталып жаткан моделдин экономикалык эффектиси 2 миллиард сомду түздү. Биз бул сыяктуу экономикалык жогору эффект берген каражаттарды үнөмдөп, сарамжал колдонууга жол ачкан реформаларды ар бир тармакта, ар бир министрликте жүзөгө ашырабыз. Ошондуктан кыргыз өкмөтүнүн мүчөлөрүнөн өлкөм үчүн ар бир ирмем кымбат,
Андыктан кыргыз мамлекетинин жарандарынын жакшы жашоосу үчүн каражанды кар чуруп таза иштөө милдетим деген ураандарды жетекчилик алып иштөөнү талап кыламын. Буюрса өкмөттүн курамына жигердүү, тажрыйбалуу, чалыгып чарчоо эмне экенин билбей турган команда топтолду деп эсептеймин. Ал эми сөзүмдүн соңунда өкмөттүн мүчөлөрүнө чоң жоопкерчилик жүктөлгөнүн эстерине сала кетейин. Ар бир министрликтин жана баарыбыздын ишибизди коомчулук тыгыз көз салып бизден натыйжалуу ишти талап кылып турат. Ошондуктан ар бир министр реформа жүргүзүүдө бир топтун же жеке кызыкчылыгын сазындап атып кетпестен мамлекеттин гана кызыкчылыгын көздөө менен ишке ашырарыңарды суранамын. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Рахмат урматтуу депутаттар. Саламатта болуңуздар.